Madina, suyuktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'din şaharı. Acılık milletin atkaruğa gelgenler sözsüz bu şaharga gelip Peygamberimiz menen uçuraşıp, anın mürzösün ziyaret kılıusu zarıl. Antkani bizge kaldırıp ketken osiyatlarının birinde, kimde kim menin kabırımdı ziyaret kılsa, al meni tирүү кезимде ziyaret kılganday bolot jana kıyamatta şafaatımı alam dep eskertilgen. İslam mamleketi tüptölген эң алгачкы Madina шаары учурда мусулмандар үчүн Меккеден кийинки эң эле кадыр бартуу шаарлардын бирине айланган. Ал Сауд Аравиянын күнбатыш жагынан орун алган. Мурда бул шаар Ясрип деп аталчу. Кийин Мадина, Ан-Набави, пайгамбар шаары деп аталып калган. Азыркы күндө шаардын калкынын саны болжол менен 1.200.000ден ашуун. Шаардын мусулмандар үчүн ыйыктыгы ушунда өзүңүздөр көрүп турган мечиттин үстүндө, көк боёлуп өзгөчөлөнүп турган бөлүгүнүн астында пайгамбарыбыздын мүрзөсү жайгашкан. Жана ошол эле жерде үйү болгон болчу. Пайгамбарыбыздын жакын жан жолдошу сахабалары Абу Бакр Сыддык, андан Аллах разы болсун, менен Умар разияллаху анхунун да сөөгү ушул жерге коюлган. Кийинчерээк ал үйү мечиттин бир бөлүгү болуп калган. Мусулмандар сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен ошол жерден учурашат. Менин жеке пикиримде бул шаарда жашап, иштеп, окуп калгандар бактылуу инсандар. Анткени алар ар дайым пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды зыярат кылууга эгедер. Мындан сырткары бир окулган намазга 1000 сооп берилүүчү Ан-Набави мечитинде ибадат кылууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Азыр сиздерге ошондой бактылуу жердештерибиздин бирөөсүн тааныштырабыз. Анда эмесе калганын ал өзү айтып берсин. Мен университетке киргениме 5 жыл болду. 2010-жылы Кыргызстандан бул жака ошо документ турлап келип университетке киргенмин. Биринчи келип бул жерде институтта араб тилин окудук. Андан кийин азыр шарият факультетинин 4-курсумун. Бул жерде 8 курс болот. Ар жылда 2 курстан окулат. Дагы иншалла 2 жылдай убакыт калды. Бул шарият факультетин бүтүшмө. Буюрса дагы 2 жылдан кийин магистратурага аракет кылып көрөбүз. Аллах насип кылып калса, дагы магистратураны дагы бүтүрүп кетишке ниет бар. Мен бул жерде 4 жыл бойдак жашадым. Былтыр өткөн жылы бала чакам алып келген бул жака. Азыр бул жерде бир балам бар. Ошо жашайбыз бул жерде, квартирада. Бул жерде 80ге жакын студенттер окуйт Кыргызстандан. Ичинде кыргыз, өзбек, тунган улутундагы студенттер окуйт. Кыргыздар 15-20 жакта окуйт. Ысмы Рахматулла деп аталган бул бир тууганыбыз жыл сайын ажылык милдетин аткарууга келгендерге өз жардамын аябайт. Арабчаны жакшы билип илимдүү болгондуктан зыяратчыларга тарыхый жерлерди тааныштырып, ислам дүйнөсүндөгү маанилүү болгон окуяларды да айтып берет. Жерлерге ушу Мадинага хаж амалын кылганга насип кылган Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Аллах Таалага 1000 мертебе шүгүр кылалы. Андан кийин бул Мадинада негизи шариятта бар ушу зыярат кыла турган жердин баарына кылып келдик. Бир гана акыры ушул Ухуд калды. Иншалла. Бул Ухуд тоосу, бул жерде Ухуд согуш болгон. Ошол себептен Ухуд аталып калган. Анан аталышы бул башка тоолор уланбай турат. Ошондуктан жалгыз Ухуд деген хат деген сөз, жалгыз деген, башка тоолор уланбай турат. Ошол себептен аталып калган. Анан кийин пайгамбарыбыз баары бул жака келип, хижрат кылып келгенден кийин бул жерден 200 километр нары жакта Бадыр деген согуш болгон. Бадырда мусулмандар менен кафирлар согушуп, мусулмандар жеңип, кафирлардын көптөгөн чоң аттуу баштуу адамдарын өлтүрүп коюшат. Ошондон кийин Келечекте элибиз үчүн кызмат кылам деп Мадинада окуп жүргөн уулдарыбыздын үй бүлөлүүлөрүнүн баары Батирде турушат. Квартира бул жакта 6 айга, анан кийин 1 жылга төлөнөт.
Квартира азыр ушул жылдары бир 2 жылдан бери харамды кеңейтип, көптөгөн гостиницаларды, үйлөрдү бузуп атат. Ошол себептен үйлөр кымбаттап атат. Азыр жылына мен турган квартира $4000 тура келет, 13000 реал болот. Ошону төлөп жашайбыз. Бул жерде бензин маселеси аябай арзан. Ошол арзан болгон себептүү арабтар бүт чоң машиналерди жакшы көрөт мингенде. Бензинден 91-и 45 тыйын, арабтын тыйыны боюнча. 95-и бар, ал 65 тыйын болот. Бизге 8 сом, 9 сом алып калса керек, сомго чыкканда. Шаардын жолдору кенен жана бир жактуу жүрүм. Биздин Бишкек шаарыбызга караганда светофорлор аз. Чоң шаар болуп машина көп болгонуна карабай, авто тыгын деле анча байкалбайт. Эскилиги жетип бузула турган үйлөр да бар. Кыргызстандыктар Орусияга барып иштеген сыяктуу Пакистан, Афганистан, Бангладеш, Индия, Филиппин жана Индонезия сыяктуу мамлекеттерден келип иштегендер аябай көп. Алардын дээрлик көпчүлүгү кара жумуштарды аткарышат. Көчө тазалагандар да ушулар. Качандыр бир мезгилде Орта Азиядан келип жергиликтүү болуп отурукташып калган мусулмандардын урпактары да бар. Алардын көпчүлүгү өзбек улутундагылар. Биздин муфтият менен кызматташып бир нече жылдардан бери ажыга келүүчүлөргө жардамдашып келгендердин бири Яхья аке. Ал киши зыярат кылуучуларга Мадина шаарында мейманканалар менен келишим түзүп, конок үйлөрүн даярдайт. Мындан сырткары келгендерге тамак ашын камсыздандыруу да анын жоопкерчилигинде. Канча жылдан бери ошо кыргыздар менен чоң иштешесиз? Biz elhamdülillah nahmadullah ve nüşkür takriben 2012 yıldan beri ishlayapmiz. Qirg'izistonning millati eng yaxshi millat O'rta Osiyoda desak bo'ladi. Endi o'zimizga ham qon bor-da, qirg'iz qoni. Bizni cho'ng onamiz, otamizning onasi qirg'iz bo'lgan. Qirg'iz o'tgan. Xudo rahmat qilsin. Ya'ni otamizni tog'alari qirg'iz bo'lgan, onasi qirg'iz, xolalari qirg'iz bo'lgan. Ulug' uylardan bo'lgan. Кыргызстандыктарга өз жардамын аябаган дагы бир мусулман тууганыбыздын бири Махмуд аке. Зыяратчыларды аэропорттон тосуп алып, Жоробай ажыны өз машинасы менен ары бери керектүү жерге ташыган да ушул киши. 4 yildan beri, 4 yil bo'ladi, o'shalarga xizmat qilaman. Qirg'izistonlik kelganlarga. Эми ошол Кыргызстандан, мисалы үчүн Орто Азияда Кыргызстан деген мамлекет бар, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан бар. Именно эмне үчүн силер кыргыздар менен иштеп калдыңыздар? Ошону айта албайсызбы? Vallahi birinchi nasib biz O'zbekiston bilan ishlaganmiz, Qirg'iziston bilan ham ishlaganmiz. Shu Qirg'iziston bilan ishlab qoldik to'g'ri. 2006ga O'zbekiston bilan ishlavdik. Hozir Qirg'iziston bilan ishladik. Hojilar yaxshi, hojilar orom hojilar, nima o'shaning uchun Qirg'iziston bilan boshqa hojilarimiz ham bor. Bizning kompaniyamiz boshqa hojilar ham olib keladi. Bas men o'zim Qirg'izistonni xohlayman, Qirg'iziston bilan ishlash uchun. O'shaning uchun boshqa akalarim boshqa kompaniyaga boshqa hojilar bilan ishlaydi. Эми мындай сиздер мисалы үчүн ушул Арабияга кантип келип калгансыздар? Ошол өзүңүздөрдүн мурдагы ата теңиздердин тарыхы жөнүндө билесизби? Yo vallahi uni bilmayman. Shu O'zbekistonda urush vaqtiga kelib qolgan ishda bobom kelib qolgan. Babаңыз ол чоң атаңыздын атасы, а? Ha, cho'ng otam otasi. Ошол жерден сиз ушул жакта төрөлүп чоңойгонсуз. Ha, biz shu yerda tug'ilganmiz. Mana dadam Afg'onistonga tug'ilgan. Shu yerda biz boshqa aka-ukalar hammamiz shu yerda tug'ilganmiz, Saudiyaga. Mezgilдин утуру алмашуусуна жараша шаар бир топ өзгөрүп турат. Үстүнөн көз чаптырып карасаң көп кабаттуу үйлөр толтура. Ал аз келгенсип жаңы эле курулуп жаткандар да бар. Күн ысык болгондуктан дээрлик бардык үйлөрдө күндүр-түндүр аба муздаткычтары иштеп турат. Эгер байкасаңыздар, ар бир көп кабаттуу үй болсун же бир кабаттуу үй болсун, баарынын үстү жагында сөзсүз суу сактоочу чоң идиши болот.
Сууну бизге окшоп электр менен жылытпайт. Күндүн жылуулугу менен эле ысып калат. Шаарда үйдө колдонгон суулар биздекидей суу түтүктөрү менен эмес, машиналар менен ташылып жеткирилет. Суу маселеси кыйыныраак бир аз. Анткени бүт квартираларга дагы ар жума сайын жанагы КАМАЗдар келип төгүп турат бул жака. Баасы канча болчу башынан? Баасы 18 тонналык суу 120 реал болот. Ал ар жумасына куюлат. Ошол ар жумасына 7-8 квартирага ошол 18 тонна суу жетет. Саудияда бүт бардык квартираларга ошентип куюп турушат. Ошол жактары бир аз кыйыныраак. Биздегидей арзанчылык, биздегидей жеңилчилик жок бул жакта. Бирок ажылар келип гостиницада туруп, ал нерселерди билбейт, эми аны бул жакта жашагандар билет. Биздигине окшоп трубопровод кадимки түтүктөр менен келген суулар жокпу? Жок, андай суулар жок. Бул жакта частный деп коет, ошол мамлекеттин суусуна эгер уланса, анда арзаныраак келип куюп кетет. Эгер ага уланбаса, анда кымбатыраак өздөрү жалдап куюшат. Анысы бир аз кымбатыраак болот. 18 тонналык суу 180 реал болот. Газ маселеси, үйдө тамак бышырышты эмне менен бышырышат? Газ маселеси бул жакта Кыргызстандагыдай жанагы труба менен кетпейт бул жакта. Жанагы газ баллондор менен жашайт. Электр кандай, кымбатпы же арзанбы? Электр Кыргызстандыкын билбейт экен, бул жакта айына 200 реал же 150 реал келет айына. Бир айына келет. Бизде бул жакта жайда электрди бир аз көбүрөөк колдонобуз, анткени бул жакта ысык болот. Кондиционерлерди жандырабыз, алар токту көп жейт. Силер окуган жайда стипендия береби, жакшы эле береби стипендия? Биз окуган жайда $230 стипендия берет. Кудайга шүгүр жетишет. Силер ушул окуудан бөлөк дагы мындай жумуш таап, акча тапсаңар болобу өзү негизи? Ушундай жумуштар барбы? Жок, бул жакта бизге жанагы документти бергенде, икама бергенде иштегенге болбойт деп жазып коет астына. Эч жерге ишке албайт, анан иштегенге убакыт деле жок. Окуудан сырткары. Башка иштебейбиз да. Стипендияңар жетпейт, а? Стипендия бойдокторго жетиши мүмкүн, бирок үйлөнгөндөргө, семейныйларга бир аз жетпей калат. Кудайга шүгүр, бирок Мадинада эч ким ачка калбайт. Эч ким акчасы жок болсо дагы ачка калбайт. Мадина берекелүү шаар. Пайгамбарыбыз дуа кылган. Ошол пайгамбарыбыздын дуасынын берекеси менен Кудайга шүгүр бул жерде азыр жакшы жашап келатабыз. Демек, урматтуу туугандар, көрсөтүүнүн аягында айтарыбыз, эч ким ач калбаган берекелүү Мадина шаарына сөзсүз келүүнү ниет кылыңыздар. Азырынча бар болгон өмүрдө пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям менен учурашып кетүүнү ар бирибизге насип кылсын. Дайыма тынч болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.